Ошон үчүн ошонун деп э. Жакшы чыгарма дайыма көбүрөөк просмотр болот экен да. Анан мен ушул Ашырал агайдын ушундай бир жакшы чыгармаларды калтырып кеткенине, үйрөтүп кеткенине өтө сыймыктанам, өтө кубанам да. Мына ошол ырлар менен уңгу катары биздин азыркы жаштар дагы ырдап, ар түрдүү конкурстарга да катышып келатышат да. Саргайгансып күзүндөгү бак, кир чалгансып жаштыктагы чак, өзгөрүлбөй тура бербестен өмүр чиркин, өмүр чиркин өтүп баратат. Өкүнүчсүз шайыр жашады, карыдың деп какпайт катары, бирок дагы шайыр заманда жапжаш бойду, жигит бойдон ай келе жашагын. Кыярса да кызы кырдалы, эмгектенип элим жыргалы, шаңкылдаган шайырың менен эл алдында, журт алдында келе турдагы. Шаңкылдаган шайырың менен эл алдында, силер үчүн ай келе турдагы, силер үчүн ай келе турдагы. Кол чабалы, улуу өнөрдүн ээси Кайрат Салмакеев студиябыздын мейманы. Үйдө бошум менен эле окшоймун. Мени дүкөнгө жиберишет. Нан, май, чай, кант алып кел деп. Макарон ун азыктарына келгенде Нооруз менен Ак Нурдукун тандайм. Таза, сапаттуу, даамдуу. Үй бүлөбүз менен ушул Нооруз менен Ак Нурдун чыгарган макарон ун азыктарын тандайбыз. Эң негизгини унутуп калыптырмын. Бизден чыккан ун азыктары Кыргызстандын 7 облусуна жеткирип беребиз. Кабатыр болбогула. Эң негизгиси телефонду сактап калгыла. Мен Нарынга кеттим.